Бул Курман атты өткөрүү идеясы бул былтырдан, наркы жылдан эле козголуп калган маселе болчу биздин айылда. Анан быйыл баардыгы ынтымакка келип, ансыз да ар бир үй бүлө өзүнчө бирден кой союп, Курман айт өткөзмөк. Анан ошо жаштар жамааты, намаз окугандар, Кудай буюрса, намаз окуйбуз дегендер, Кудайга ниети түз адамдар, балдар чогулуп, ушул ар бирибиз бир 10 000 сомдон чогултуп, үч уй союуга ниеттендик. Өзү бир уй деди элек, кийин эки уй болду, кийин коштоп колдогондор көбөйүп, үч уйга жеттик. Үч уй, бир кой, бир жандык союп, ушул кедей кембагалдарга бөлүшүп, ушул Аллахтын белгилеп берген эң улуу майрамдардын бири болгон бул Курман айтты татыктуу деңгээлде өткөзөлү деп чечтик. Болжолу бизде бир жети бала бир уй. Өзү Куранда Аллах Таала бизден мүмкүнчүлүгү жеткен ар бир мусулман эркек, мусулман адам, аял заты делбей, баардыгын, кимде ким мүмкүнчүлүгү болсо, азыркы бүгүнкү күндө сомдун эсепке алган болсок, 40 000 сом тегерегинде запас акчасы бар кишинин баардыгында исламда бул милдеттендирилет, важип болот. Мына ошондой чарасы бар адамдардын, чамасы бар адамдар баардыгы биригип, бир колдон колдоп, ушул иш чараны өткөзүүгө белсендик. Исламда белгилеп берген бул жети адам бир бодо мал союуга мүмкүн же болбосо жеке адам бир жандык мал союуга мүмкүн. Ошо менен жети адамдан 21 адам, 210 000 сом чогулду. Андан тышкары дагы бир адам өзүнүн байлап отурган, атайын арнаган жандыгы бар экен, аны сойду. Ошо менен 220 000 сомдой акча бул эт жагына жумшалды. Андан тышкары дагы 1000, 2000ден айылдын баардык эле жаштарына, тургундарына кайрылдык. Алар 1000 сомдон, 2000 сомдон, ар ким колунан келгенин жардамын аяган жок, баардыгы берди. Жаштардан Алла ыраазы болсун баардыгына. Ошо менен баш этеги бир 260, 270 000 сомдун деңгээлинде акча иш чара өтүп жатат. Бүт баарыбыз бүгүн көкүрөктү, жүрөктү, көөдөндү толкуткан кубанычтуу сезим менен, көңүлүбүздү көкөлөтүп куш кылган жаркыраган маанай менен Курман айт майрамынын экинчи күнүн мына бул ажайып кооз Балбал айылында майрамдоодобуз. Эми караңыздарчы, айлананы, туш тарапты санжыргалуу, салтанаттуу, тоосунда улары ышкырган, өрүшү даамдуу, суусу тунук шаркыраган мына бул тоо борунда жайгашкан Балбал айылында, айылдын кутман калкында бүгүн бир өзгөчө майрам. Мына ушул айылдын эр жүрөк, эр азамат жаштары ушул айт майрамын жөн гана майрамдабастан, кадимки майрамдардын катарында, жапа тырмак элдин катышуусунда, мына бул бала чакалардын баардыгынын катышуусунда жогорку бир деңгээлде өткөрөлү, ушундан ары мына мындай айт майрамдарын андан ары салтанаттайлы, даңазалайлы, улуу Аллахтын урматына биз мына ушундай бир иш чараны өтөлү деп уюштуруп отурган кези. Урматтууларым, эмесе Курман айт майрамын ачуу үчүн мен сиздердин алдыңыздарга мына бул айылыбыздын аксакалы болуп атыккан, кары жаш баардыгы сыйлаган Бектемир деген атабызды, аны менен бирге Эсенгелди, Кушалы, Байызбек, Жаныш, Чотке деген аттуу аталарыбызды чакыралы. Ушулардын бир ак тилеги менен, ушулардын бир ак батасы менен бүгүнкү Курман айт майрамын андан ары шаанизи менен, салт каадасы менен уланталы, майрамдайлы. Бир кол чаап коюңуздар, урматтууларым. Келиңиздер. Балдарды көрсө кубанган, байкалгандай дубандан, кайра барса кол ачып, калыптарга жол ачып. Мына мындай аксакал аталардан айрылып калгылалы. Ушулардын өрнөгүн, ушулардын таалим тарбиясын алып, андан ары өркүндөп өсөлү. Эми айыл аксакалы, улуу кичүү баары урматтап сыйлаган Бектемир атабыздын бир ак тилегине, байрамдык куттуктоосуна көңүлдөрдү бурайын. Бир кол чаап коюңуздарчы гана. Я, бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум, калайык калк. Менин журтум, менин балдарым, менин неберелерим, менин ушул жердеги мен жаралгандан берки жаралып өскөн келиндерим, кыздарым, силерге ушул майрамыңар менен куттуктаймын. Мынандай майрам, мынагу мурда, әрине, биз мынагу айтты дагы, башканы деле көрүп жүрдүк. Анан силер бүгүн жана мынагу алып барып айткандай, ушу биринчи жолу ушул аттамакты аттап, суудан аттап, эң бир жакшы жаңы жолдогу жаңы элдик жолго түшүп жүрсүңөр. Ушунуңар куттуу болсун. Немеңер, майрамыңар ак жолдой майрам болсун. Өмүрлөрүңөрдүн баары узун болсун. Көп жашагыла. Көп жашасаңар көрөсүңдөр. Мына менин дагы айта турганым ушул. Баардыгыңар тең ак ниеттүү, жакшы, эл журтту сүйгөн балдардан, кыздардан, келиндерден бол. Ассалому алейкум. Өзүбүздүн айылдын келин кезектери, кары аксакалдары, кагылайындар, мыногу бүгүнкү айт майрамыбызды, мен уже 80ге чыгып калдым. Биринчи жолу мындай айтты көргөн эмесмин, айт намазын мындай. Мына бекиштер деле, булар деле күбө. Муну уюштурган балдар, силерге эң биринчи ыраазычылыгымды билдиремин, кагылайын. Мындан арыкы келе аткан муундарга бул үлгү катары эң сонун айт намазын белгилей турган. Бул биздин чакан кичинекей балбал айылыбыз кичинекей болгону менен, кагылайындар, мына бу жерден илгери Райымкан Медетбеков биринчи учкучтар айылы деген, те 57-, 50, так, эсимде жок, учкучтар айылы деп, ушул жерден Жамалбек, Токтобек, Майнаев деген ушу биздин айылдан чыккан биринчи летчиктер ушул айылдан чыккан. Кичинекей айыл болгонубуз менен абдан ынтымактуу балдарыбыз, ыймандуу балдарыбыз бар, кагылайындар. Мыногу бүгүнкү айт маарегиңер куттуу болсун. Мына ушундай көп көп ийгиликтерди жарата бересиңер, кагылайындар. Кудайга шүгүр, мына силердин жардамыңар менен мына жерде Уркаш жактан бери карай 1 километрге жетпеген мынага Сыдыков деген бир аким, анан мына жерде Эрнич деген айыл өкмөттүн чоң эмеси тийди. Мына булар да силердин мээнетиңер бар, айылдык кеңештин депутаттарынын жардамы менен мына мектебиңер келип калды. Мына наркы бузула турган мектепти мынагу Бектемир ажы акебиз, Ысмайыл ажы, ушулар баш болуп, билегин түрүнүп, сокпо менен урган дубал. Мына кудай буюрса, быйыл берилгени туру. Мынагу спорт залыбыз болсо, Борончиев деген бир талант деген балабыз, кагылайын, муну салып берди. Мына жаркыраган мечитибиз туру, аны жанагы Байзак түлкүнүн балдары салып берди. Бул жердеги бала бакчабыз бар, кагылайындар. Силер ынтымактуу болсоңор, баардыгы болот. Мындай айт намазын мындай кеңири масштабта өткөргөн эч жерди көрө элекмин. Балекетиң алайындар, ыраазы болуп, ыймандуу болгула, кагылайындар. Кийинки муундарга ушундай сабак болсун, кагылайындар. Алла ыраазы болсун. Баракелде, урмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Улуу мээримдүү Алланын аты менен баштаймын. Ассаламу алейкум. Алланын кулдары болсун, үмметтери. Мен эки ооз кеп, сакалдар айтып кетти алдыда. Бул Алланын эң чоң майрамы, мусулмандардын майрамы, исламдын майрамы ушул ораза айт менен курбан айт эле. Мына бүгүн кыргызда атабыз айтып келген: «Кылымдан кылымга акыл жаштан, асыл таштан» деген. Мен ушуну бүгүн түшүнүп. Кечээ мурда жумадан бери чыгып атам. Көрсө, жаштарда ошону жөнөтүп турган, ошону колдоп турган, жөлөп таяп турган карыяларыбыз бар экен, көк эле сакалдарыбыз бар экен. Мына ушул жигиттерге Алла ыраазы болсун. Мындан ары айтты, жалаң ушундай маанайда, жалпы айылыбыз чакан болгон менен, мындан ары кудай тамакты дагы ушундай кылып өткөрө турган ниеттери бар экен балдарыбыздын. Ушу балдардан айланса болот, ушул балдарды тарбиялаган ата энесинен айланса болот. Аллага шүгүрчүлүк келтирсек болот. Алла ушундай кыз балдар, жигиттерди берген экен бизге, биздин айылга. Дагы бир айтып кете турган нерсе, бул айта турган нерсе эле, бул жер айтулуу Бердике абабыздын бир баласы жашаган, укум тукуму жашаган Жаныбек атабыздан тараган жана жабагынын балдарынан турат бул айылдын тургундары. Жаныбек, Бердике бабабыз кыргызга маалым. Аскар Акаевич айткандай, куран жатып кетти го, бул берендердин уруунун эмес, улуттун баатыры эле деп. Ошондой болду да. Калмакты кууп чыкканда Атеке баатыр эмне үчүн Чүйдөн таппайт, эмне үчүн көлдөн таппайт, башка жактан таппайт, Таластан келип Берен Бердике деп, Берен абабызды алып барып, мына баскынчылардан сүрүп чыгарып калмактарды. Мына ошонун тукумдары 100 жылда, 200 жылда бир кайталанат экен. Ушул мен өзүм жеке оюмда, ушул балдар ошонун урпактары эле, мүмкүн, ошодон болуп жүрбөсүн деп атам да. Бул үлгү болсун. Сөз ачуу, бул айтылган чындык сөз ачуу болот. Жанагы сасык байлар, чиновниктер, карды жарылбаган, той өлбөгөн чиновниктер ушуну көрүп арданса да болот, муну менен мактанып, сыймыктанып койсо да болот. Алланын ыраазылыгына жеткен болсун ушул жигиттер, ушул духта, ушул темпте улай берсин. Жалпы биздин айылдын тургундары, кыз кыркын, келин кезек, байбичелер, келиндер, бир туугандарым, ушуну биз колдойлу, аягына чыгарайлы, кийинки муунга эстафета катары өткөрүп берсин, Алланын ыраазылыгына алынган болсун. Рахмат. Англис тилинде дагы религияга, диний осуяттарга көңүлүн бөлгөн. Мына ошол жактан дагы адам болуп калыптанууга жаштарды баардыгын чакырган, үндөгөн, төбөсү көрүнгөн мына бул биздин Чотке аксакалыбызга бир кол чаап койсоңуздар, урматтууларым. Ассалому алейкум, туугандар, кыгылайын, эжекелер, карындаштар, келин балдарым, неберелер. Мен эзи бүгүн азыр ушу толкунданып, эмне деп айтарымды билбей, жүрөгүм толкунданып, мартыба мартыба отурат. Бүгүнкү күн биз үчүн тарыхта кала турган күн болуп атат Балбал айылында. Себеби мына жаш балдар бүгүн уюштурган экен. Эч ушул күн биз үчүн дайым традиция болуп калган күндөрдүн бири болсун. Ушул күндөр жанашсын да, жаман көздөр адашсын. Отурган туугандарга ак тилектен ой болсун, ар бирибиздин үйүндө катар катар той болсун. Анан энди мына уюштурган балдарга ак тилегим айтып коеюн. Энди ушул уюштурган балдарга Кудайым жакшылыгын бере берсин, кубалашып келе берсин, теңирин бере берсин, тегеренип келе берсин, Алла Таала бересин, айланып келе берсин. Кудайым ушул уюштурган балдарга ден соолук берсин, ден соолук берсе, жаздай берсин, жаздай берсе, жазбай берсин. Кудайым ушул жигиттерге ынтымак берсин, ынтымак берсе, жаздай берсин, жаздай берсе, жазбай берсин. Кудайым ушул аргыңыз жеткен балдардын үй бүлөсүнө узун өмүр берсин, өмүр берсе, кыштай берсин, кыштай берсе, кыспай берсин. Кудайым буларга бак берсин, бак берсе, бат берсин. Кудайым ырыс берсин, ырыс берсе, дурус берсин. Амин, Аллаху акбар. Thank you so much. I love you. А, кечирип коесуздар. Бул жерде дагы Америкадан келген, командировка келген балдар бар экен. Англисче айтып коеюн, эчтеке болбойт. Жанымда англисче билгендер бардыр, которуп берип коет. I wish you everything people. Села Балбал. Long years of life. Көп жашагыла дедим. Аман болгула деп атам. I wish you happiness, success, good years, long years of life. Many happy returns. Thank you so much. Long years of life, everything. People Balbala. I love you. Рахмат. Кептерине кошулам. Иши кылып улана берсин, ушул эмелер үлгү болуп калды. Кудайым буйруса, иши кылып уюштурган балдар, рахмат. Эчтекеден кем болбогула, Аллам колдосун, ушул баары жакшылык болсун. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу аталар, урматтуу апалар, урматтуу агалар, эжелер, карындаштар. Баардыгыңыздарды мусулмандардын эң чоң майрамы болгон Курбан айт майрамы менен чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Ушул Курбан айт күнүдө кимдер ыхлас менен берилип, Кудай үчүн курбандык чалган болсо, Кудай Таалам курбандыктарын кабыл кылган болсун. Бүгүнкү майрам, бүгүнкү жөрөлгө, бүгүнкү ынтымак майрамы Талас областында биринчи жолу ошол сиздердин айылыңыздарда, Балбал айылында болуп жатат. Мына ушул майрамды уюштурган ушул айылдын аксакалдарына, ушул айылдын жаштарына, уюштуруу тобуна, инилерибизге чын жүрөгүмдөн ыраазычылыгымды билгиземин. Мына ушул Курбан айтта ушундай майрам кылып, аталарыбызды отургузуп, апаларыбызды, эжелерибизди отургузуп, келечегибиз болгон балдарыбыз, кыздарыбызды ойнотуп, оюн ыр күлкүгө айландырып, чоң бир маанайда майрам кылып жаткан уюштуруу тобуна, жаштарга, жигиттерге, мусулман бир туугандарыма чын жүрөгүмдөн ыраазычылыгымды билгиземин. Урматтуу бир туугандар, шарият боюнча дайым эле угуп жүрөсүздөр, мусулман адам үчүн эки чоң майрам бар: Орозо айт анан Курбан айт. Орозо айт бир эле күн майрам болуп эсептелет, ал эми бүгүнкү Курбан айт шарият боюнча 3 күн майрам болуп эсептелет. Мына кечки күнү майрам болду, бүгүн дагы майрам, анан эртең дагы майрам. 3 күн тең бирдей майрам болуп эсептелет. Курбан айттын башка майрамдардын айырмачылыгы: колунда бар, шариятта бай деп эсептелген адамдар курбандык чалып, бодомол чалабы, кой чалабы, уй чалабы, ошону жетим жесирлерге, муктаж адамдарга, колунда жок адамдарга таркатып, алардын көңүлүн алып, аларга кубаныч, майрам, маанай тартуулайт. Мына ушул сиздердин айылыңыздардагы балдар үч бодомол союп, ушул аксакалдардын, энелердин батасын алабыз деп, мына сиздерге тамак, сый урмат көрсөтүп атат. Колунда жок муктаж адамдарга, жетим жесирлерге таркатып, алардын көңүлүн алып атат. Бул аябай жакшы жөрөлгө. Ушул уюштурган жаштарга да мен дагы бир ирет ыраазычылыгымды билгиземин. Башка областтын жаштарына, башка райондун жаштарына, башка айылдын жаштарына ушул өрнөк, үлгү болсун деп мен тилеймин. Себеп дегенде, башка майрамдарды биз шаңдуу өткөрөбүз, бир ай мурун даярданабыз, аткычтарды, жардыргычтардын баардыгын даярданабыз. Бирок Орозо айт менен Курбан айтка келгенде бир күн майрамдап коебуз дагы, балдарыбыз, кыздарыбыз, кээ бирлер Орозо айт күнүн билбей да калат, Курбан айт күнүн болгонун билбей да калат. Бирок могундай маанай кылып, балдарыбызды моундай оюндарга ойнотуп, булардын көңүлүн алып, буларга мороженое берип, булардын оюн күлкү тартуулоо, Кудай буйруса, бул жаштарыбыз бүгүн майрамдаса, балдар, кыздарыбыз эмки Курбан айтты булар чыдамсыздык менен күтөт. Анткени Курбан айт качан болот, а эмне кыласың Курбан айтты күтүп дегенде, мороженое жеймин, ойноймун, күлөмүн, дагы жакшы бир сый урматтар көрөм деп балдарыбыз күтөт. Демек, ушундай майрамды тартуулоо бул абдан жакшы нерсе. Анан өзүңүздөр жакшы билгендей, бул Курбан айтта курбандык чалуу колунда бар, шариятта бай деп эсептеген адамдарга курбандык чалуу мойнундагы убайжип, милдет амал болуп эсептелет. Себеп дегенде, урматтуу аталар, урматтуу апалар, курбандык чалуу бул Ибрахим пайгамбардан калган сүннөт амалы болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга пайгамбарыбыздын жанындагы сахабалары, пайгамбарыбыздын жанындагы адамдар пайгамбарыбызга суроо берет: бул курбандык деп суроо бергенде, пайгамбарыбыз айтат: курбандык деген бул силердин атаңар пайгамбар Ибрахим пайгамбардан калган сүннөт амалы болуп эсептелет дейт. Ошондо сахабалар дагы суроо берет: эй, Алланын элчиси, курбандык чалдык, малды сойдук, эмне сооп бар, эмне жакшылык бар деп пайгамбарыбыздан сураганда, пайгамбарыбыз айтат: кимде ким чын ыхластан берилип, Кудай үчүн өзүнүн мойнундагы милдетти аткарып, бир бодомалбы, бир койбу, бир эчки же бир төөбү курбандыкка чала турган болсо, ошо курбандыкка чалган малдын жүнүнүн санынчалык. Ошол адамга сооп, жакшылыктар жазылат дейт. Кана, кимибиз айта алабыз, бир койдо канча штук жүн бар экенин ким санады? Эч ким санай албайт. Санаса дагы мондай жерин санашы мүмкүн, ага дагы саны жетпейт. Бирок кимде ким берилип, Кудай үчүн бир кой курбандыкка чалса же болбосо бир эчки курбандыкка чалса же болбосо бир бодомал курбандыкка чала турган болсо, ошонун жүнүнүн түгүнүн санынчалык ошол адамга сооп, жакшылыктар жазылат дейт. Мына, урматтуу, силердин ушул кылган курбандыгыңарды кабыл кылсын Кудайым, силерге жакшылык берсин, эки дүйнө бактылуу болгула, тактылуу болгула, Кудайымдын сүйүктүү пенделери, пайгамбар сүйүктүү үммөттөрү болгула. Башка жаштарга үлгү болдуңар, башка айылдын жаштарына өрнөк болдуңар. Биз дагы, Кудай буйруса, бул нерсени башка айылдын жаштарына айтабыз, ушул үлгү болуп берсин. Анда эмесе, урматтуу аксакалдар, майрамыңыздар куттуу болсун! Энелер, майрамыңыздар куттуу болсун! Ар бир үйдө жакшылык болсун, ушу балдарыбыз аман болсун, кыздарыбыз аман болсун, ушул айылда дайыма жакшылык болуп, ушундай жакшы маанайлар боло берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Саламатсыздарбы, урматтуу Балбал айылынын тургундары, урматтуу аталар, апалар, эжелер, сиңдилер, байкелер, жалпы инилер! Баарыңыздардын бүгүнкү Курбан айт майрамыңыздар менен чын жүрөгүбүздөн аппараттын атынан куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Мынакей, тамада байке айткандай, жалпы ушул бүгүнкү уюштуруп аткан топ жаш балдарга, уюштуруучуларга чоң ыраазычылык, рахмат. Кудайым өзү силерди колдоп жүрсүн. Мынакей, мен ушу тилейт элем, жалпы жамаатта ушул тилекти баардыгына кошулат болуш керек: ушундай мыкты атуулдар бир эле Балбалдан эмес, Кудайым буйруса, кыргыз элинде көп болсун. Мына ушундай мыкты жигиттерибиз көп болсо, элибиз өнүгөт, жерибиздин өнүгүүсү дагы мындай жакшы бир нугуна түшөт деп үмүт кылабыз. Анан кийин майрамдык маанайыңыздар көңүлдүү болсун, Кудайым сиздерге ден соолук берсин. Ар бириңиздердин үйүңүздөрдө бүгүнкү күндө кандай бир жакшы каалоо, тилектер айтылып атса, ошолордун баары сиздерде жылуулук сезимдер менен орносун. Алдыга койгон максаттарыбыз, Кудай буюрса, көп. Анан биз да, мен да өзүм да жеке сүйүнүп атам. Мына ушундай жакшы шайлоонун артынан бүгүнкү күндө ушу Калбай айыл өкмөтүндө Балбал айылы жакшы жигиттердин уюштуруусу менен мына ушундай чоң майрамды өткүзүп атат. Бул майрамдык маанай баардыгыңыздарда ар дайым болсун, ушу менен чектелип калбасын. Мындан ары дагы үлгү катарында бүгүнкү уюштуруп аткан жалпы жаш жигиттерге ыраазычылык, рахмат. Анан биздин айыл өкмөттүн атынан ушул сиздерге белек болсун деп Россиядан атайын спецзаказ менен алдырдык. Эми мактанчылык болбосун, мына ошону урунуп коюңуздар, чара алып келип бердик. Эми бул биздин кичинекей чакан белегибиз, анча деле нерсеге арзыбайт болуш керек, бирок кичине болсо да кабыл алып коюңуздар, ошол каалаганыбыз. Анан бүгүнкү күндө мынакей сиздердин айылыңыздардан айыл башчы жаңы шайланып атат, Майрамбек деген жигит. Бул да сиздердин каалооңуздар менен, колдооңуздар менен. Буга жери дагы сиздердин эле уулдарыңыздар иштеп кеткен, бирок элдин каалоосу, элдин тандоосу, Зарлык өзүнүн арызы менен кетти. Анан мына татынакай, жакшынакай сиздер ишенип койгон Майрамбек деген жигитти шайлоңуздар. Азыркы күндө ал буйруктун негизинде официалдуу иштеп жатат. Буйруса, бул Майрамбектин азыр иштесе ишке, жесе ашка тойбой турган учуру. Сиздер, ойлойм, ушул жигитти колдоп, айылда кандай көйгөйлүү маселе болсо, жеринен чечип, такыр чечилбей бара жатса да, биз тарапты көздөй барат болушуңуздар керек. Бирок ойлойм, бул жигит ордунан чечет. Ишинде ийгилик болсун, Кудайым ден соолук берсин. Сиздер дагы колдоп, ушул Майрамбекти өйдөгө жылдыра бериңиздер. Баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерде ийгилик болсун. Дайыма ушул биздин элибизде тынччылык болсун. Мына ушул жаман оорудан Кудайым өзү сактасын. Анан кийин сиздердин колдооңуздар менен, Кудай буйруса, алдыда көптөгөн иштер болот. Ошонун баардыгын биргеликте, сиздер менен биргеликте ал иштин баардыгын аткарабыз жана чечебиз. Мына ушул чараны Балбал айылынын тургундарына биздин өкмөттүн атынан белек болсун, кичине болсо дагы урунуп коюңуздар. Урматтууларым, айыл өкмөт башчысы Замира эжебизге, анын жамаатына ийгилик каалап, бир кол чалып коелу да. Анан мынакей, урматтууларым, Россиянын таптаза сапаты, укмуш эми чара. Мына бул азыр жаштар шир эле кулчатайын салабы, ашын салап, айтор астыдага тартып атат аксакалдарга. Бул керемет чара эми. Айт күнүндө келип аткан белек, бул өзгөчө белек да. Анткени айт күнүндө да ушундай белектер берет. Баракелде, айыл өкмөтү мына ушуну эске алганда. Ага-сыңары, Балбал айылынын аксакалдары, байбичелери жана жаштары, менин айтайын дегеним, бүгүнкү күн биринчи жолу тарыхта биздин Балбал айылында болуп атканына мен Аллага миң мерте шүгүрчүлүк кылам. Анткени биздин балдар бүгүн ушундай жакшы уюштуруп, мына эч убакта Курбан айтта мындай майрам болгон эмес. Жана алдыңкы айтып өткөн адамдар айткандай, Курман айт эмне экенин билбей үйүндө уктап калгандар да көп да. Анан мен көбүнчө аксакалдарга кайрыларым: аксакалдарга Кудай ыйман берсин, аксакалдарыбызга Кудай жакшы карылыкты насип кылсын. Ушулардын акыл насааты менен балдар өсө берсин. Анан мен айрыкча мына байбичелерге, аялдарга, силерге кайрыларым: силер ыймандуу болсоңор, балдарыңар ыймандуу болот. Силер тарбиялаган балдар жакшы болуп, мынакей асты айтты өткөрүп атат. Эми силерден бир сураныч: Курман айтта келме келтирбегендер келме келтирип, дуа кылбагандар дуа кылып, намаз окугандар намаз окуп, ажылыкты Кудай силерге кут кылсын деп тилейт элем. Анткени мен Алланын ырайы менен 2012 ажыга барып келгем. Мен Кудайга миң мерте ыраазымын. Ажы эмес, эшикке чыга алам деп бирок ойлоп калгам да. Силер ошо ажыга балдарыңар менен, чалдарыңар менен, алганыңар менен силерди ажылыкты насип кылсын деп Кудайдан тилейм. Анткени ажыга баргандармын да, барбагандармын да, силерге кааларым ушул куттуу Курман айтта балдар ушундай бүт денин, тилектерин арнап, бизге мына бала чакасы оюн кылып берип атканына аялдардын салымы чоң, энелердин салымы чоң. Анткени эне мугалим деп коет. Ошо силерге кааларым: ыймандуу болгула, уяттуу болгула, балдарыңарга жакшы тарбия берип бара, силерге аллалыкты, ажылыкты насип кылсын деп тилейм. Алла ыраазы болсун, баарыңарга ажылыкты насип кылсын, намазды насип кылсын, амин. Жайылып, мына жерде жаш балдарга оюн зоок уюштуруп атат. Бул майрамды да биз өтө жогорку деңгээлде да, мындан ары дагы ушу жогорку деңгээлде өткөрүүгө бир аракет кылып, үмүт кылабыз да. Анткени биздин мусулмандардын улуу майрамдары болгон ушу Орозо айт менен ошо Курбан айт да. Эми ушул жаштарга биз көп көп ыраазы. Аксакалдардын атынан дагы, ушул мечиттин имамы катарында аксакалдардын атынан да, өзүмдүн атымдан дагы көп көп ыраазылыкты айткым келет. Булардын дагы ушу келечекте үй бүлөсүнө Аллах Таала тынччылык берсин, эки дүйнөнүн Аллах Таала бактылуулугун берсин, үй бүлөсүндө береке болсун, кылган дыйканчылыгында, чарбасына дагы Аллах Таала береке берсин. Эми дуа кылып коюңуздар, дуа кылалы. Кана, я Раббил аламин, өзүңө гана таянып, өзүңөн жана жардам тилейбиз. Ушул демилге көтөрүп, ушул жаштарыбызга Аллах Таала өмүрлөрү узун болсун, ырыскылары кенен болсун, үй бүлөсүндө жана ушул дүйнөдө дагы, акыретте дагы бактылуулукту Аллах Таала насип кылсын. Амин, Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Бисмиллахи рахмани рахим. Ырайымдуу жана мээримдүү Алланын ысымы менен баштаймын. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, жалпыңыздарды бүгүнкү Курман ат майрамыңыздар менен куттуктап кетейин. Бул майрам элибизди ынтымакка, биримдикке, кайрымдуулукка чакырып келген майрамдардын бири экен. Ушул майрамыңыздар куту болсун. Ушул биздин айылыбыздын ушу келечек жаштардык дейт, ушу жаштарыбыздын ушинтип кылып аткан кызматына Алла ыраазы болсун. Бул эле эмес, будан башка дагы көп көп жакшы иштерди кылып аткан мага чейинки балдар, молдокелер айтып кеткен экен. И дагы келечекте кыла турган ушу айылыбыздын 84-жылкы 20 жылдыктын балдары ушу мечиттин буюрса ортосуна арка жаап беребиз деп атат. Бул жерден остановкабыз мурунку эски типтүү остановка эле, буну жаңыртабыз деп атат. Будан мурунку 20 жылдыктар айылдын кире беришинде «Балбал айылы» деп арка жазып берди. Айылыбыздын ынтымагы жакшы, көз тийбесин. Кудай буюрса, дагы келечекте будан да мыкты жаштар чыгат деп ойлойм айылдан. Ушу айылга кереги тийген, пайдасы тийген, мыкты, бекем ыймандуу мусулмандардан чыгат деген ниеттебиз. Ошол майрамыбыз кут болсун. Ылайым эле ушул эмди жылкы дагы будан да жакшы, дагы будан да чоң бир масштабтагы майрам өткөнгөнгө ниет кылыптык. Ошол ниетибизди Алла ишке ашырсын. Өзүңүз тааныштырып алыңыз, мени карап. Ассаламу алейкум. Айтыңыздар мубарак болсун. Мен өзүм ушу Балбал айылынын тургуну. Атым Айбек болот. Эми азыркы иш чара боюнча айтып кете турган болсом, биздин өзүбүздүн айылдын элдеринин ынтымагы ушунчалык жакшы. Жаштарыбыз, карыларыбыз, апаларыбыз, баардыгыбыздын демилгебиз менен, айылдын ынтымагы менен бүгүнкү айт майрамыбыз жакшы өтүүдө, буюрса, Кудай кааласа. Баардыгы бул Алланын каалоосу менен болуп атат. Баардык жаштар уюшуп, жакшы демилге көтөрүп, алдыга бир максаттар бар. Бүгүнкү майрамыбыз азыр ушул. Андан тышкары эмне, кандай салымдар? Будан тышкары биздин 82лер баягы 20 жылдыкка мындай дасторконго чыгым кыла бербей, просто ушуну 250 000гө ушул кужураны салып бергенбиз, ушу мечит, биз 82нин балдары. Андан тышкары жолдор жасалган, айылда көп көп жетишкендиктер бар, буюрса. Основной ушу айылыбыздын баарыбыздын ушу ынтымагыбыз. Ассаламу алейкум. Ошо кечээ Курман айт, бүгүн Курман айт майрамыбыз менен жалпы элге жакшылыктарды каалайбыз, тынчтык болсун, элибизге молчулук, тынччылык болсун, эмне дейбиз. Ушу жаштардын демилгеси менен кечээ ушундай бир майрам уюштурайлык деп көтөрүлдүк. Жакшы, Кудай буюрса, мынакей бүгүн көрүп атасыздар өзүңүздөр. Баардык оюн зоок кылып берип, кичине ушул өзүбүздүн мусулманыбыздын майрамы экен. Эми ошондо бир жакшы жөргөлүү, кийинки жаштарга да ошо үлгү болсун. Кудай буюрса, жыл сайын ушу Курбан айттарда, айттарда, өзүбүздүн мусулмандар майрамыбызында ушу жакшы майрам болуп калсын деп, баягы элге жакшы майрам болсун деп, ушу жаштардын да демилгеси менен уюштурдук да бүгүн. Мындан тышкары дагы эми биздин өзүбүздүн айылда ынтымак жакшы, буюрса. Ушу көчөдө прожекторлорду дагы баягы 20 жылдык болуп, ошондо дагы ошо жаштар 20 жылдыктар уюштуруп берген. Ошого окшогон дагы, мисалы, кийинкилер ушу мечитке даараткана уюштуруп беришти. Дагы ушул жерде, мисалы, остановкага кылып беребиз дешип атат, мисалы, 20 жылдыктар. Үч, төрт, беш. Кол чаап, кошуп коелу. Мына балдар келатат, балдар келатат. Мен турган жерге чейин чыңдайбыз. Ким биринчи келатат? Ана, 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 ана. Мына, мына, мына. Ай, баракелде, баракелде, баракелде. Ой, карачай, жер жайнаган балдар. Балдар жыйынтын жанын гүлдөрдү карайт. Эмесе, мыналарды ала койгун, азыр кыздар катуу чуркап келет. Жакка кача кой. Кара коюна. Алалайын десе. Эми даярдагыла, мен бешке чейин салайын. Даярбызбы? Бир, эки, үч, төрт, беш. О, мына келатат, келатат, келатат. Карагылачы, мынау кыздардын келатканы керемет, керемет. Мынау кыз өтө катуу чуркап келатат. Автомат кызыл кийип алган кыз, азамат аппак кийген, кол чабуулар. Баракелде, баракелде. О, мынакей, мынакей, мынакей. Азамат, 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 азамат. Ай, бул убакта кол чаап койгулачы. Кол чаап койгулачы. Ой, анан чурка, чурка, чурка. Сен да чурка. Чурка, чурка, чурка. Мына эки бала. Аттылар ким болот? Кана? Баштай бер. Кана. Мынакей. Ойбай! Ана. Азамат, кет. Кана, кет. Ой, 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 ой. Койгула кол чаап. Азамат, азамат. Баракелде, баракелде. Кана, тойлорго чыкпай, тойлорго бәрі өткүзө. Отуруңар, отуруңар. Кайда, кайда? Кана. Ачык турсун, эй. Кичинекей өзүңөр болбосун, көрсүн. Отур, отур. Ак иштебейсиң. Ай, берекелди. Аман эт, көр, баягы айланып көрчү, айлан. Ушуга биз миң марта ыраазы болушубуз керек. Анан муну көргөн балдар дагы, муну көргөн жаш балдар дагы өсүп атат да. Ушу жакшылыкка катышып атат, ушу күрөшүп атат, байгелерин алып атат. Мен ойлойм, ушул жакшылыкты булар баштаган жакшылык булай болсо улана берет деп, улана берет. Мындан дагы улана берет деп. Баягы бул жерде Жаныбектин айылы, Жаныбек баягы өзүңөр билесиңер, баатыр болгон, бул Бердик атабыздын биринчи жанында жүргөн, ошону менен кошо согушуп жүргөн баатыр болгон. Мына ушул жерде ошо Бердик атабыздын балдары, Жаныбек атабыздын балдары отурат. Мен ойлойм, ошо балдар, ошол баатырлардын атын ошо алып жүргөн ушу татыктуу балдар деп. Мына биз жалаң эле атабыз менен сыймыктанбай, мына минтип бүгүн балдарыбыз менен, жаштарыбыз менен сыймыктанып отурабыз. Мен ушул балдарга ыраазымын. Ушу бере турган батам, Кудай ушуларды жаман көздөн сактасын, жаман сөздөн сактасын. Кудай дайыма ынтымак берсин, ден соолук берсин, өмүр берсин, тынччылык берсин элибизге, бейкуттук берсин, бакубат жашоо берсин. Ар бир кылган ишибизден ийгилик берип, айылыбызга дайыма береке берсин. Кудай баарыбызга ынтымак берсин. Кандай отурлар? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ушул окуп аткан Куран аяттардан баардыгын күнөөлөрүн кечирип, жаткан жерлерин жайлоо, топурактары торко болсун, ыймандары саламат болсун, кабыр азабынан Аллахтын тозогунан сакта, бейишиңен орун бер, пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатынан насип кыл. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я архамар рахимин.